Афганистан менен Талибан кыймылынын 20 жылга созулган согушу талиптердин жеңиши менен аяктап, Талибан кыймылы өзүнүн бийлигин орнотконун жарыялаган. Бул жагдай Орто Азияга, анын ичинде Кыргызстанга канчалык деңгээлде таасирин тийгизет? Талибан кыймылы негизи эле качан пайда болгон? Алардын максаты эмне? Алдыда алар кандай иш-аракеттерди жүргүзүүсү күтүлөт? Биз алдыда ушул суроолорго жооп издейбиз. Назарыңыздарда контраст көрсөтүүсү, аны алып барган мен Гүлдана Момунова. Бүгүн биздин студиябыздын коногу Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Турсунбай Бакироğlu болмокчу. Саламатсызбы, агай? Кош келипсиз. Алгач эле ушул Талибан кыймылы тууралуу айта кетсеңиз, бул кандай уюм, эмне максатта түзүлгөн? Бисмиллахиррахманиррахим. Сурооңуз аябай жөнүндүү, анткени көбү түшүнбөй эле, билбей эле коркуп жатат анан. Биринчиден мен тарыхты эскертип кетейин. 19-кылымдын экинчи жарымында Орусиянын ак падышасы Кыргызстанды да башка элдерди кошуп алган өзүнө. Бирок 1917-жылы кызылдар, эми большевиктер деп койсок болот, коммунисттер Орто Азияга келип туруп, анан элди экөө бөлүп, бирини кызылдарга, бирини акка бөлүп согушканда, ушу актар деп туруп, басмачылар деп туруп, ушу кыргыздарды эле бөлүп койгон. Өзбекстанды өзбектерди бөлүп койгон. Ошентип өз арабызда өзүнүн советтик пропаганданын негизинде бир тууаныны, атасыны, баласына каршы кылып койгон, басмачы деп. Ошондой эле ал акыбал Афганистанда. Булар ошондой эле Афганистандын жарандары, башка жарандары окшош. Негизинен булар Пуштун улутунда. Пуштун улуту бул эми Иран тилдүү тайпага кирип кетет. Пуштундар негизинен өзү жалпы саны бир 42 миллионго жакын болот. Ошонун бир 25 миллиону Пакистанда турат. Бир 20 миллионга жакыны Афганистанда турат. Негизинен булар батыш, чыгыш жана түштүк жагында. Түндүк жагында алар тажик, өзбек, түркмен, хазари деген улуттар менен аралаш жашайт. Ошондо түндүктө булар азыраак. Түндүк деген бул бизге жакыраак жакта, мына Тажикстанга, Өзбекстанга чектеш жактарда. Анан буларды талип деп койгону, булар студент, пуштун тилинен которгондо студент деп которулат. Булар өзү медреседе, ислам университетте институт окуган жигиттер эле. Анан жана СССР, Советский Союз, биздин да Кыргыз СССРнен көбү барган, согушканы, ооган ветеран деп коет. Алар менен согушканда булар жаш студент эле. Анан СССР чыгып кеткенден кийин булар бир 94-жылы бийликке келет. Келгенде да ошо СССР менен согушкан мажахеттерди өздөрүнө кошуп алат. Кошуп алып туруп, анан жалпы мына өлкөнү Советтин таасиринен, СССРдин таасиринен бошоткон аракет кылышат. Ошондо булар СССР коюп кеткен Наджибулла деген президентти жана анын агасыны дарга асып салат. Дарга эмес, сталбага асып салат. Мен 99-жылы Афганистанда Баткен согушун токтотуу жана алар туткундан кыргыз менен жапондор бошоткону сүйлөшүп жүргүзүп атканда, бош убакта алар алып келип мени көчөдө көрсөтүштү. Мына сталбага дейт, Наджибулланы асканбыз дейт президентти, кийинки сталбага асын дейт. Эми башчы кеп койду. Алар тарых экен да. Боруң ачса да эми СССРдин айткан кылчу эле ошондо асып президенттин агасыны жок кылган экен. Эми ошол талиптер 94-жылдан 2001-жылга чейин Афганистанды башкарып турду. Башкарып турганда 11 сентябрь 2001-жылы Нью-Йоркто, Америка Кошмо Штаттарында эгиз мунараларды Аль-Каида жарат. Ошондо Аль-Каиданын жетекчиси Усама бен Ладен Афганистанга келет. Ошондо бер дегенде талиптер бербей коет Америкага. Жок дейт, ал биздин мусулман бербейбиз деп. Ошондо Американын президенти Буш, Джордж Буш атасы бар, бул баласы президент эле согуш ачат. Анан Кыргызстанга келип, Кыргызстанда биздин Акаев президент жок дей албай, биз 6 депутат каршы элек. Бул жерде Абсамат Масалиев коммунист фракциясынын төрагасы баш болуп, анан 5-өө, анан жалгыз мен коммунист эмес, бул просто Кудайга ишенген адам катарында 6 каршы чыктык. Бирок калган 99 депутат колдоп Бишкекте Манас аэропортунда Американын жана НАТОнун базасын ачыкты. Ошондон баштап Кыргызстанда ошо согушка катышты десек болот. 2001-жылы Америка ошентип бир жерде база ачып, өз аскерлерин киргизип Афганистанга талиптердин бийлигин кулатат. Кулатканда өзүнө караштуу президенттерди коет. Бул жерде Хамид Карзай болду. Азыр Ашраф Гани, акыркы качып кеткен Ашраф Гани деген президент. Баары бул пуштундар. Ага чейин пуштун баш жетеп турган король бар эле, ал Зикир Шах. Баары пуштун элинен. Хотя Афганистанда көп улуттуу эл, но
пуштундар башкарып турчу эле. Ошондо атайын операция жүргүзүп Бен Ладенди өлтүрүшөт. Бирок биз чыкпайбыз, өзүнүн өкмөтүбүздү коебуз деп, өзүнө караштуу ушу өкмөттү коюшат, президентти коюшат жана аскерге каржылоону баштайт булар. Эми азыр мына көрүнүп атат, мүмкүн кийинки суроо бересизби же ушу камтып кетемби азыр? Азыр качканда өкмөтү биринчи качты, президент, вице-президент, аскери качты. Бул биринчи Тажикстан менен Өзбекстан качып, көбүнчө Тажикстанга качышты булар. Ошентип Америка каржылаган өкмөтүнө аскер Талибанга туруштук бере албады. Бул Талибан кайра тескери булардан айырмаланып, Америка колдогон жана кукла саясатчылардан, кукла жокерлерден айырмаланып, бул эл менен иштеп 20 жыл ичинде бутка туруп алды. Азыр эл бардык жерде колдоп, ошон үчүн Талибан тез эле убакытта Афганистанды ээлеп алды. Ошон үчүн бүгүнкү күнү сиз айтып кеткендей, Талибан бүгүн үстөмчүлүк кылып бийликти толук колуна алды. Анан агай коомчулукта ар кандай пикирлер айтылып келет да, Талибан кыймылы ислам динин жамынып, исламдын эрежелерине туура келбей турган кыймылдарды кылып жатат депчи. Анан бул нерседе таянып, ушул Талибан кыймылынын артында ислам динине каршы турган саясий күчтөр бар деген пикирлер дагы бар да. Бул нерсеге кандай көз караштасыз? Өзү Талибан менен ушу Кыргызстандан жалгыз мен сүйлөшкөнмүн. Сүйлөшкөндө да жетекчилер менен сүйлөштүм. Бирде алардын эң башкы жетекчиси Амири Мулла Омар менен сүйлөшө албадым, анткени ага кол салышкан экен, ал оор жарадар болуп жаткан экен. Мен жоло албадым, анткени ал сүйлөшкөндө даремети жок болгон экен. Бирок 4 Талибан министри менен сүйлөшкөнмүн. Аларга айткам, ушул силердин территорияңардагы ислам өзбек аракетинин мажахеттери Тажикстан аркылуу Кыргызстанга кол салып, кыйлама жерлерибизди ээлеп алып туруп, анан туткунга генерал Шамкеевти, анан бир подполковник Жембаевти, анан старший ага лейтенанттарды, старшина сержанттарды кылып туруп, ушу 10го жакын биздин жоокерлерди туткунга алган экен. Анан тышкары котормочу менен кошо 4 жапон жаранына. Ошон үчүн мен келдим силерге. Ушу сүйлөшөйүн, согуш токтотуш керек, анан туткундар баарын боштотуш керек дегенде 4 министр менен сүйлөшкөм. Кабулда жана Кабулдун айланасында. Ошондо мен булар менен ачык менен сүйлөшкөм булар менен. Сүйлөшкөндө алар өздөрүнүн оюн айтышып, ошондой эле айтышкан. Бизге дейт Кыргызстан, Өзбекстан, Казакстандын кереги жок дейт. Биз ички маселебиз бар. Мына СССР кол салгандан бери согуш токтоп атат деп. Чынында мен жана Борумачыда жесирлер өтө көп экен, жетимдер өтө эле көп экен. Анткени эркектердин көбү согушта курман болушкан экен. Мына жолдо кетип атсаң, оң жагында, сол жагында, жолдун боюнда эле мүрзөлөр. Мүрзөлөндө мындай биздин туудан чоңураак кара түстөгү туулар. Бул шейит болуп өлдү деген, курман болду дегендер. Анан жесирлер көп экен. Кичине токтосоң эле келип алып туруп, колуну сунуп туруп, акча сурайт, кичине тамак аш сурайт, жетим балдар көп экен. Бул согуштун кесепети. Ошондо булар айтканы туура. Керек болсо даже мына мен аэропорттон Кабулга түшкөндө эле ошондо Совет Союздун калган самолеттер бар экен, учактары бар экен, күйгөн, өрттөнгөн танкалар турат. Мен айттым, алып койбойсуңарбы? СССР чыкканына 10 жыл болду десем, алар мени карап туруп айтышты, кечирип коесуз дейт, колубуз бошоп атат дейт, согуштан колубуз бошоп атат деп. Ошондуктан Талибандардын аз негизги максаты тынчтыкты алып келүү, өз Афганистан жерине, анткени ошон үчүн эл колдоп атат буну, колдогонун көрдүк. Качкан президентти, өкмөттү, аскерди эл колдобой койду. Ошондуктан эл колдоп азыр Талибанды тынчтык алып келет деп. Экинчиден болсо булар экономикалык, социалдык жактан мамлекетти бутка тургузуп өнүктүрөлү деп атат. Ал үчүн алар эл аралык убадаларды беришти. Ошондуктан бүгүнкү күнү элди чочуткандарга мен айтат элем, элди чочутпагыла. Силер Талибанды могушуп көргөн жоксуңар, аларды билбейсиңер. Өкөтө көп чагымчылар пайда болуптур бүгүн. Чагымчылар карасам Facebook, Instagram, гезит, телевизор бардык жерде коркутуп атат. Бул коркуткандын артында чоң башка мамлекеттер турат. Бул Америка Кошмо Штаттары менен Орусия турат. Ошолор коркутушуп атат элди. Биз өз коркушубуз керек эмес. Анткени биз биринчиден чек арабыз жок. Эми Тажикстанды кааласалар, согуш ачкысы келсе бир күндө эле басып алат Тажикстанды, но Кыргызстан алар үчүн кызык эмес. Эми Тажикстан эмне үчүн кызык болуш керек деп атам? Эми Ауганстанда пуштундар көп болсо, экинчи саны боюнча чоңулуп тажиктер. 5 миллионча тажик бар ал жакта. Анан үчүнчү себеп эмне үчүн Тажикстан аларды кызыктырышы мүмкүн? Тажикстанга негизинен качкан ушу аткаминерлер, жоокерлер Тажикстанга качты. Эгер алар чагымчылык кылса, Талибан жооп бериши мүмкүн. Но бирок мен буга ишенбей атам, эми мындай вариант болбошу мүмкүн. Ошондуктан Кыргызстан таптак коркпош керек, чагымчылдыкка ишенбеш керек. Негизинен биз мына азыр мен ойлоп атам, Кыргызстандын бийлиги туура эле саясат жүргүзүп атат. Анын ичинде Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров
күнүнө көзөмөлгө алып атат. Анан тышкары Коопсуздук комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев да мына кече алды өзүнүн билдирүүсүн таратты. Биз дейт көзөмөлгө алдык бул ситуацияны дейт. Керек болсо биз гуманитардык жардам беребиз дешип атат. Анын ичинде биринчи кезекте мага жаккан идея бул ошол Ооганстандан 500 студентти Кыргызстанда окутуу. Көп түшүнбөй буга да каршы чыгып атат. Буну колдош керек. Анткени ошол 500 студент Кыргызстандан окуп кетсе, булар талиптер жөнөтөт да бизге. Анткени талип бүгүн башкарып атат Ооганстанды. Башка бир күч жөнөтпөйт аларды. Талиптер жөнөткөн 500 киши Кыргызстанда окуп кайра кайтып келсе, алар мыкты жумушка турат. Ошондо жумушка турганда да баары эсинде эмне болот? Кыргызстан болот. Ошон үчүн булар эч качан бизге каршы чыкпайт. Ошондо биздин өз кадрларыбыз көбөйтө бериш керек ал жакта. Талибан менен мыкты мамиле болуп алсак, бул көпкө келди, көп мөөнөткө келди. Мурдагыдай каталарды кетирбейт бул. Ооба, мурда каты кеткирген булар азыр мойнуна алышып атат. Азыр ойлойм, ушул Садыр Жапаровдун саясаты туура, Камчыбек Ташиев мына бул жерден Коопсуздук жактан туура алып кетип атат. Тышкы иштер министри Руслан Казакбаев туура ишти алып кетип атат. Биз болушунча эми Талибан менен алаканы түзүшүбүз керек. Башка бүгүн реалдуу күч жок. Бир эле биз эмес. Талибан менен бүгүнкү эмес, уже кече, былтыр, мурдагы жылы Америка Кошмо Штаттары сүйлөштү баштады. Анткени ал да көрдү. Сүйлөшө турган башка эч ким жок. Америкадан кийин Батыш Европа сүйлөштү баштады. Андан кийин мына Орусияда кече көрдүк, бир ай болгон жок, Москвага барып булар Тышкы иштер министри Сергей Лавров менен сүйлөшүп, Россиянын атынан өзүнүн позициясын айтты, Талибан өз позициясын айтты. Биз эч качан коңшу өлкөлөргө кол салбайбыз. Орто Азия, Казакстан жана Орусия тынч жашай берсин деп убадаларын беришти алар. Жана саясатын өзгөрткөнү алар билдирүү жасады. Демек Кыргызстан Талибан бийлиги менен жакшы ымала келишим түзүшү керек, э? Албетте, ал баары биздин региондо да. Мына көйлө түшүнбөй Орто Азия дейт. Орто Азия деген терминден 30 жыл мурда саясатчылар баш тартышкан. Тарыхчылар да баш тарткан. Анткени Орто Азия десе Казакстан кирбей калат экен. Афганистан кирбей калат экен. Монголия кирбей калат экен. Ошондо Борбордук Азия десе, ошо өзүнө баарын камтыйт экен атаган мамлекеттерди. Борбордук Азия регионунда биз баарыбыз бири-бирибиз менен тынч жашашыбыз керек. Аны бүгүнкү Талибан да айтып атат. Даже бир мисал, Тажикстан Кыргызстанга кол салганда Талибан жетекчилиги атайын билдирүү жасады. Эй, эки бир тууган эл, өкмөрдө мусулмансыңар, тынчтык жол менен чечип алгыла, согуш токтоткула деп Талибан бул өзүнүн позициясын ачык эле билдирди. Ошондуктан бул жерде мен ойлоп атам, Кыргызстанда, мына Өзбекстанга карап көрсөк, Өзбекстан да саясатын өзгөрттү. Мурда 94-жылдан бери, анан алдын СССР кол салгандан бери, кийин алар мажахеттер 89-жылы кетиргенден кийин ал жерде Хикматияра Гүлбеддин жана башка жетекчилер келип Афганистанды башкарып атканда, Өзбек аякта жашайт да, где-то 2,5 миллионда өзбек жашайт. Ошонун генерал Дустум, ал СССРди колдоп, ошо наркылар менен күрөшкөн. Анан кийин Талибан менен да күрөшкөн генерал Дустум. Бирок дайыма качып кетчү эле да, татаал абал болгондо качып кетчү эле. Азыр да генерал Дустум качып кетти. Ошондуктан бүгүнкү Өзбекстан саясатын өзгөртүп, биз болду, генерал Достумду колдобойбуз. Бул негизинен өзүн эле ойлойт экен, өзбек элин ойлобойт экен деп бүгүн баш тартып атат. Ошондуктан Мирзиёев Шавкат, Өзбекстан президенти, алда саясатын өзгөртүп, Талибан менен жакшы мамиле түзгөн аракет кылып атат. Бүгүнкү күнү Орто Азиядан Борбордук Азиядан бир эле мамилени Талибан менен оңдобогон бул Тажикстандын президенти Эмомали Рахмон. Бул түшүнүктүү, анткени ал жакта тажиктер көп. Анан бир айтышым керек, Тажикстанда жарандык согуш болгондо Кыргызстанда аракет кылып, эки тарапты жараштырганда, ошондо бир тобук бир эле Кыргызстанга эмес, Ооганстанга качкан эле. Ошо Ооганстанда тажиктерден, оппозициядан булар тарапчыларды алып Ооганстан. Ошончо алар менен кызматташканда Тажикстанды ачуусу келген. Эмомали Рахмон бүгүнкү күнгө чейин Талибандарды Ооганстанды кечирбеген себеби, анткени аякта куунтукка алынган Тажикстан Ислам партиясы бүгүн Батыш Европада, Америкада жашап атат. Ошол колдоп атасыңар деп Афганистан менен да, Иран менен да мамилени начар кылып алды Эмомали Рахмон. Ошон үчүн жана Кыргызстан менен согушуп атканда саясатты түшүнбөгөн, геосаясатты түшүнбөгөн, эл аралык мамилени түшүнбөгөндөр жана тажик улутчуларга ишенип алып туруп, ой дейт, азыр аларга Иран жардам берет экен, Афганистан жардам берет экен, Талибан жардам берет экен, Кыргызстан өлдүк дейт. Бул мен сразу ушуну айтып чыккам. Эч булдай ушактарга ишенбегиле. Тажикстан мамилеси ал эки өлкө менен да бузулган. Бул жерде Эмомали Рахмон бүт баарын бузуп алды. Ошондуктан аяктан эч ким келбейт аларга жардамга. Ошон үчүн эч кыжылат болболо, коркпогула деп ошондо мен элге кайрылган элем. Ошон үчүн бүгүнкү күнү айтышым керек, бүт өлкөлөр өз мамилесин оңдоп атат. Эми бул жерде килейген
чоң супердержавалар Америка менен Россия оңдоп аткандан кийин мамилени Талибан менен калган өлкөлөргө бул уже Алла Таала өзү айтып атат, силерден оңдогула дейт мамилени. Анан агай айтып атпайсызбы, өлкөлөр мамилесин чыңдап атат депчи, бирок социалдык тармактарда бир да өлкө алардын бийлигин тааныбай турат деген маалыматтар жүрөт да. Анан бул нерсе улана берсе, алдыда бул бийликтин тагдыры кандай болот? Мен салыштырып көрөйүн. Мына Кыргызстанда 3 революция болду. Ким биз эртесиле тааныды? Эч ким тааныган жок. Алар биринчи чет өлкөлөр күтүп турат. Ушу бийликке келгендер кандай саясат жүргүзөт? Эл аралык вадасын турабы турбайбы? Булар Америка Кошмо Штаттары менен сүйлөшкөндө эл аралык вадалар берген. Москвада Орусия менен сүйлөшкөндө ваданы беришкен. Өздөрү ич ара сүйлөшкөндө вада беришкен. Ошол вадасы ишке аша алышпайды, башка өлкөлөр карап турат. Анан бул жерде дагы бир жаңы оюнчу келди, бул геосаясий талаага, бул Кытай. Кытайдын өз кызыкчылыгы бар. Анткени Талибандын курамында Чыгыш Түркистандын аскери бар. Чыгыш Түркистанда биз Кашкарда айтабыз, кыргыздар бар, Кытайда уйгурлар жашайт, дуңнандар жашайт, казактар жашайт, тажиктер жашайт. Ошол Чыгыш Түркистандан Афганстанга качып келгендер да Талибандын курамында бар. Ошолорду тыюу үчүн, Талибан аларга жардам бербестиги үчүн Кытай бүгүн экономикалык жардам бергени өзүнүн позициясын ачык эле айтты. Бүгүнкү күнү Талибан да ачык айтып атат. Бизге Кытай жардам берем дейт. Ошондуктан бүгүнкү күнү жаңы оюнчу пайда болду. СССР, Россия, Америка, Батыш Европа жана Кытай. И эски оюнчулар Иран турат буякта. Ошондуктан булар бар күтүп турууда. Эгерде Талибан өзүнүн кеченде кайрылуу жасашты, өзүнүн сөзүнө туруп булар айтышып атат, бүт эски атка минелер жумушка кайткыла деп атат. То есть кунтук алынбайсыңар дейт. Амнистия жарыялайбыз, мунапис жарыялайбыз дейт. Баарыңарды кечирдик дейт. Даже бизге каршы күрөшсөңөр да кечирдик дейт. Бул ушу эл аралык берген вадасынын бири. Экинчиси болсо, жана Америка менен Батыш Европанын айткан талаптарын кылып атат. Кыз келиндерге, айылдарга кайрылды. Афганстандын аял затына кайрылды. Келгиле, окугула, иштегиле деп тур, даже чет өлкөдөн алып келип, адистерди алып келип окутабыз, анан иштетишти, үйрөтөбүз деп атат. Бул ошо эл аралык вадалардын аткарылышы. Эгер ушундай, мына эми 1-2 күн болду, мына 2 күн болду алар толук Афганистанды элегенине. Афганстандын бийлиги качканада мына 2 күн болду толук качканы. Эми болсо мына Кудай буйруса булар өздөрүнүн сөзүндө турса, вадасына турса, Америка жана Россия баш болуп туруп, Европа баш болуп туруп, баардык өлкөлөр буларды тааныйт. 94-жылы 2001-жылга чейин булар башкарганда, 7 жыл башкарганда буларды 3 эле мамлекет тааныган. Анда Сауд Арабия тааныган, Пакистан тааныган жана Араб Эмираттар. Мен алар сүйлөшүү барганда, ушу 3 өлкөнүн бирине дегенде, ушу Эмиратка барып, элчилик менен сүйлөшүп, анан кийин жашын түрдө, визасыз, секреттүү Афганстанга киргем. Ушуну 3 эле мамлекет тааныган. Азыр болсо, менин оюмча көпчүлүк мамлекеттер тааныйт. Талибан өкмөтүнө жана Афганистан Эмиратына. Анан агай айтып атпайсызбы, ошо коомчулукта туура эмес анализ жүргүзүшөт депчи. Негизи коомчулукта айтышат да, булар террористтик уюм катары терс мааниде кабыл алып алышканда, анан кийин бул бийликке келсе, анан Кыргызстанга канчалык деңгээлде таасирин тийгизет деген суроо турат да. Жана башында ошо өзүн мекендештерге тарыхты эстетип кеттим. Басмачы деп өзү туугандарыбыз жаман көрсөткөн жердештерибиз. Басмачылардын урандарын карап көрсөң, алар экологиялык маселени көтөргөн. Азыр орустар келип туруп, завод фабрика куруп, биздин табиятты булгайт деп, же болбосо кыз келиндерибизди бузат деп туруп. Ошондой кылып эле ошондой максат менен Талибанда күрөшкөн, өзүнүн мекени үчүн, өзүнүн дини үчүн, өз эли үчүн. Эми ал менен күрөшкөн СССР аларды биринчи террорист деп айтып чыкты. Кийин Америка Кошмо Штаттары, Батыш Европа, анткени алар менен күрөшүп атат да булар. Күрөшкөндө да булар эми таанылбаган күч болсо, албетте бомба таштайт, албетте жардырат элчиликтерди, ошону террорист деп таанып калган аны. А так булар өздөрүнүн жери, өздөрүнүн дини, өздөрүнүн эли үчүн күрөшкөн булар. Террорист болуп башка Талибан келип турма, мисалы даже Борбордук Азияны айталы. Кыргызстанда бирдекени жарды, Өзбекстанда бирдеке жарды, Тажикстанда бирдеке жарды, же Орусияда бирдеке жарды. Америка бирдеке жарды. Эч нерсе жарган жок булар. Террористтик булар иш аракет жасаган жок. Болгону алар ушу Афганистанга кол салган башка өлкөлөрдүн элчиликтери менен, аскерлери менен, саясатчылар менен күрөшкөн булар. Аны ойлойм, бул улуттук боштондук кыймыл деп туруп. Ошондуктан мен таң калбаслык үчүн да айтып кетем, эгер террорист болсо, Америка, Орусия сүйлөшпөйт эле. Кытай сүйлөшпөйт эле. Бирок Талибан менен бүгүнкү күнү бүт чоң мамлекеттер сүйлөшүп атат. Значит, булар террорист эмес. Алар түшүнүшүп атат. Булар өздөрүнүн жери үчүн, эли үчүн, дини үчүн күрөшкөн деп туруп. Анан бул жерде ошол Афганистанда качкындар маселеси да каралып атат да. Эгер ошол Афганистандагы эл качкындар Кыргызстанга дагы келе турган болсо, бул нерсеге биздин мамлекет даярбы деген суроо. Мен ойлойм, Камшек Ташиев баш болгон чек ара кызматы улуттук коопсуздук комитети өткөрбөйт. Анткени мына биз ушунча сурансак да, мына
Памирлик кыргыздар Мургап районуна көчүп келгенде, качып келгенде, ошону бизге бергиле десек, берип албайбы Тажикстан. Ушунча жалынып турсак да. Эмне үчүн биз киргизишибиз керек аларды? Тажикстан өзүн алып кала берсин. Көбүнчө качкандар бул тажик улутунда эле качып атат. Анткени ошо Тажикстан менен чектеш тажиктер жашайт аякта. Анан өзбектер жашайт. Өзбектерди менимче азыр Өзбекстан кабыл алып атат, но дан бир жолу эскертип кетейин, мурдагы саясий жана аскерий элитаны Өзбекстан колдобой атат. Алар Талибан менен мамиленин бузгусу жок. Бул өтө эле сонун Шавкат Мирзиёевдин саясаты. Бул алыстыкка укурук таштап атат да. Өзбекстан менен Афганистандын алакасы жакшы болсун деп. Анткени эгерде согуш башталып кетсе, Өзбекстан менен Афганистан ортосунда, же Тажикстан менен Афганистан ортосунда ким жардамга келет? Орустар уже коркуп калган. Алар бир башчыны алды Афганистанга. Аран качып чыгышты 89-жылы. Америкада коркуп калды. Качкандарын көрүп атабыз. Биле самолет, замбирек, танкалар таштабай, даже мал кызмат кылган, жардам берген Афганистер таштап кетип атат. Башка өлкөлөрдөн жарандарын таштап кетип атат. Мына самолетке учкачып, үчөө учуп түштү самолеттен. Эми алар жан талашып, ушу америкалыктар биз таштабасын деп туруп качкысы бар эле, ажал экен, ушу курман болушту алар. Ошондон Америка бүгүн артына карабай качып атат бүгүн. Ошондон бүгүнкү күнү эч ким согуш башталса, Өзбекстанга, Тажикстанга жардам бербейт. Ошондон Мирзиёев Шавкат туура түшүндүрүп саясатты эң мыкты жүргүзүп атат. Эмомали Рахмон муну түшүнбөй атат. Эртең башына бир бале түшсө, эми бул ШОСко ишенип атат, ШОС менен ОДКБ ишенип атат. Но ШОСто кайра Орусия ал коркот. Кытай керек эмес бул согуш. Анткени Кытай экономикалык жардам аркылуу Талибанды колго алып атат. Аны Талибан өздөрү айтып атат. Өзбекстанда өзүнүн аскерлерин жөнөткөнү ойлонот. Анткени Өзбекстан аскерин жөнөтсө, Талибан айтат да, сен аскерин жөнөттүң, азыр Өзбекстанга биз кол салабыз деп. Кыргызстан тем более биз азыр эмне үчүн биз Тажикстанга жардам беришибиз керек? Тажикстан бизге кол салып атса. Ошон үчүн ОДКБ иштебегенин биз көрдүк. Кыргыз менен Тажик урушуп атканды көрдүк. Жана Армения менен Азербайжан урушуп атканды көрдүк. ОДКБ ШОС жардам бере албады. Ошондон бул жерде ар бир мамлекет өзүнө ишениш керек. Бүгүнкү күнү айтып атпаймынбы? Кыргызстан азыр туура саясат жүргүзүп атат. Талибан менен өз алакабызды бекемдей беришибиз керек, алаканы түзө беришибиз керек. Анын ушул Ауганстандагы кыргыз жарандарын өлкөгө кайтаруу боюнча мамлекет өзүнө кандайдыр бир милдеттенмелерди алышы керекпи? Жакшы суроо. 99-жылы негизи Баткен согушун бүтүрүү үчүн Кыргызстандан чыгып кетебиз деген убадасын алгандан кийин, анан туткундагылар боштообуз дегенден кийин мен да бир маселени көтөрдүм. Ал үчүн мени атайын жолуктурушту. Өзбек улутунда улуттук азчылыктар боюнча жана качкындар боюнча министрлик бар экен. Аны жетектеген министр Өзбек улутундагы Абу Ракуб деп. Сүрөттөрүбүздө бар. Ошол экөөбүз сүйлөшкөнбүз. Ошондо мен 99-жылы өткөн кылымда көтөргөм ушул маселени. Биздин кыргыздар Памирде жашайт. Ошол айтып калды. Биз дейт, аларга тийген жокпуз дейт. Анткени ал жака барып башкарыш биз үчүн кыйын дейт. Биле кыргыздарыңар чыдайт экен андай шартка дейт. Толук шартка, бийик толук шартка дейт. Ошондон биз автономия берип койгонбуз дейт. Булар только бизге отчет берип турат, а так өздөрү башкара берсин деп ханы бар экен деп айтты. Анда Рахманкул хан тирүү эле. Ошон үчүн азыр Рахманкул хандын урпактары бар. Азыркы Талибанда менимче ошо саясатка өтөт. То есть кыргыздар өзүңөр башкаргыла, жана качып келген туура эмес болду. Эми ду сөз болгондо эми ушак адамдын алдына жүрөт экен да. Талибан келет деп атканда бир эле без эмес, жашагандар коркуп атпайбы бардыгы. Ошондон кыргыздарды ошодо бир топ үй биле качканбы деп ойлойм да. А так негизинен алар кыргыздарга мурда тийген жок, мурда башкарганда. Азырда мен ойлойм алар тийбейт, анткени кыргыздарды алар мусулман катарында билишет. Рахманкул хандын жана урпактарынын аброю өтө эле чоң Талибанда. Бул өзү башкарып Памирди Ауганстандан жана жардам сурабай эле. Только отчет берип турчу эле, жардам алып турчу эле кабылдоо турган өкмөттөн. Ошондон бул жерде биз эң негизи азыр Талибан менен мамилени түзүп алып туруп, элчиликти жаппаш керек, элчилигибиз иштеш керек. Айтмакчымын, биздин элчи ооруп калыптыр, Мирослав Ниязов, мен ага ден соолук каалайм. Ал өзү мурда да чекист болуп иштеген, тез айыгып кетсин. Биздин элчиликте эмне кереги бар азыр? Ошол Талибан менен сүйлөштүрүп, Памирде жашаган бүт оғандық кыргыздарга паспортты бергизишибиз керек. Анткени чегарадан өткөндө паспортсуз өтө албайт. Ошон үчүн паспортты бергенден кийин чегарадан чыгарып кетсек болот. Аякта каалагандарды. Бирок барбайм дегенде кыргыздар бар.
Алар ал жакта анда аларга биз шарт түзүп беришибиз керек. Ошо Талибан менен сүйлөшүп, буларга жакшы шарт түзүп бергиле, керек болсо мектептер ачып бергиле, больницалар ачып бергиле, жана бейтапканаларды. Но буларды силер тейлеп бергиле деп биз ушундай келишимге барышыбыз керек. Өзгөчө анан уруксат алышыбыз керек. Жана Садыр Жапаров эмне көтөр деп айтпадымбы? 500 студент окутуп беребиз деп. Ошо 500 студентке Кудай буйруса, ки мектептер ачылса, биз жылына ошо квотага кыргыздарды кошо берсек болот. Негизинен мен ушу саясатты колдойт элем. Кыргыздар өзү башка өлкөдөн көчүп келгенине мен өтө эле мындай макул эмесмин да. Анткени кыргыздардын жерлери. Ошон үчүн көп эле уганда кыргыздар келбейбиз деп атыптыр. Биз кетсек дейт, кыргыздын аты жоголот деп атат. Азыр Памирдик кыргыздар, Памир кыргыздык деген сөз бар дейт. Баарыбыз кетип калсак анда ким бу жакта жашайт? Ким айтат кыргыздык деп дейт. Ошон үчүн Тажикстанда жашаган Жергетал, Мургапта кыргыздарды Тажикстан өкмөтү менен мамиле оңолгондон кийин сүйлөшүбүз керек. Жер-жерде кыргыздар жакшы колдоп берип, ошол жерде жашасын, шарттар түзүп берип, биз да жардам беребиз деп. Өзбекстанда, Кытайда жашап аткан, Орусияда жашап аткан, Казакстанда жашап аткан кыргыздарды да колдоо үчүн биз ошол өлкөлөрдүн өкмөттөрү менен, президенттери менен сүйлөшүбүз керек. Этникалык кыргыздарды колдоп бергиле, биз керек болсо силердикини колдоп беребиз буякта деп туруп. Ошол жерде калган жакшы. Эгерде баары кетип калса, кыргыздык болбой калат. Мисалы мурда чек аралар жок эле, Мургап эскиден кыргыздардын жери. Жергетал кыргыздардын жери. Жылуу суу деген кыргызча аттары бар. Жана 99-жылы мен алар менен сүйлөшүү жүргүзүп атканда, ушул Жергетал районунда жылуу суу деген кыргызча аты бар жерден жана алайга ошоп мындай жылуу суу чыккан жерде жылуу суу деп коюшат экен. Ошол жерден баарын бошотуп келгенмин. То есть кыргызча аттар калган. Өзбекстанга өтсөң да мына Сүткөн, Токтогул деген жерлер бар. Бөрөлүк деген жер бар. Ошондуктан ал өкмөттөр менен сүйлөшүп, ал жакта кыргыздарга шарт түзүп беришибиз керек. Баарын көчүрүп алыш үчүн биринчиден Кыргызстан өтө эле бай мамлекет эмес. Оганстандан көчүрүп көрдүк. Нарында кыйналып кетишип азыр Тургунбай Памир деген жакшы мыкты чыгып атат алардан. Ал айтып берип атпайбы? Көп капа болуп кайтканы кайтабыз дегендер болуп атат дейт. Туркияда мен оғанды кыргыздар менен сүйлөштүм. Ванда алар жашашат. Стамбулда негизинен алардын мындай мыкты чыккан инсандары бар. Мисалы Абдуметин Кескин деген ал Стамбулдун мэриясында иштейт. Жана түрктөрдүн этникалык борборунун жетекчиси. Буну ишенип койгон түрктөр. Ал да айтып атат, биз да буякка чакырып көрдүк Оганстандан дейт. 2 ай 3 ай туруп кайра чыдабай кетип калышты дейт. Ошон үчүн жана туулган жердин киндик каны деген, туулган жердин алтын тупрагы деген сөздөр бар. Ошон үчүн дайыма эле ушундай айтышат го, көчүрүп келебиз баарын деп. Мен андай ойдон алыс элем. Наоборот, сүйлөшүп ошол жерде шарт түзүп беришибиз керек. Аларды көчүрүп келүү маселесинде бир экономикабызга дагы кандайдыр бир деңгээлде таасирин тийгизет болуш керек. Көчүрүп келгенде көрүп атпайбызбы, же үй бере албайбыз аларга, же жер бере албайбыз. Аскар Акаев президент болгондо Кыргызстан жерин бүт бөлүп берген. Улутуна карабай, регионго карабай. Алар келсе азыр фонд перераспределение беришибиз керек. Аяктада мен азыр угуп атам, конфликт болуп атат. Эмне үчүн биз жерибизди беришибиз керек деп туруп. Ошондуктан бул маселени өтө эле терең ойлонуш керек. Ал мыйзам кабылданып атканда бул 5-чакырышта эле ошондо менин сунушум өткөн эле. Карасам мыйзамга өкмөт да, депутаттар да киргизип алышыптыр. Чет өлкөдөн этникалык кыргыздарды тарыхый мекенине кайтарганы боюнча аракет кылышыбыз керек деп. Мен айттым, кечирип коюңуздар дедим. Алар эзелтен, мисалы Мургапта жашап атса, Жергеталда жашап атса, Өзбекстанда жашап атса, Кыргызстан кантип алар үчүн тарыхый мекен болот? Кыргызстан кийин түзүлбөдүбү? Бул эскиден кыргыздардын жерлери. Ошон үчүн тарыхый мекен эмес, Кыргыз Республикасына кайтканы көмөктөшөлү каалагандарга деп. Атак андай тарыхый мекен дешибиз керек эмес. Кытайда мисалы кыргыздар эскиден жашап атат. Кыргыз автоном округда. Кантип Кыргызстан биз алар үчүн тарыхый мекен дейбиз? Алар Кыргызстанда башка буякта турган жок алар. Кыргызстан кийин түзүлгөн. Ошондуктан бул терминдерде геосаясатта этият болушубуз керек. Жана мен айтып кеткендей, Талибан деселе чочуш керек эмес. Талибанга бизге керегибиз жок. Мен да керек эмесмин аларга. Сиз да керек эмес. Алар эмне үчүн бизге кызыгыш керек? Алар өздөрүнүн мамлекетинде чечилген маселе токойдон көп толтура. Алар согуштан азыр тынчтык абалы өтүп алып туруп экономиканы көтөрүш керек. Социалдык маселени чечиш керек. Анын ичинде жумушсуздукту чечиш керек. Жана бейтапкана, мектеп, университет баарын булар азайтып бүтүрөбүз, аяктайбыз деп атат. Ошо эми күч кубат берсин аларга. Анан айтып атпайсызбы, Кыргыз өкмөтү жакшы келишимдер түзүш керек Талибан кыймылы менен деп. Эгер келишимдер түзүлсө, биздин өлкөгө кандай пайдалуу жактары болот дейм да? Оганстан каалайбызбы, каалабайбызбы, бул деңизге чыгышы бар. Бизде жок. Даже мал СССРдан Кыргызстан бөлүнүп чыкканда 91-жылы ошондо көп эле ойлор айтылып атты эле. Биз географиялык абалыбыз начар экен. Биз төрт жактан курчалып турган экенбиз, башка мамлекеттер менен деңизге чыгышыбыз жок деп. Ошондо проекттердин бири каралган эле
Pakistan аркылуу Каракорум шоссе аркылуу Афганистанга өтүп, Афганистандан, Пакистандан жана деңизге чыгуу. Бирок ал идеяга өтө көп акча керек, анан көл мамлекеттер менен сүйлөшүш керек эле. Афганистанда согуш бүткөн жок, сүйлөшкөн шарт болбой, бул маселе долбоор токтоп калган. Эми болсо, Афганистан менен сүйлөшсөк, биз түз эле мына Өзбекстан аркылуу, азыр Өзбекстан биз аркылуу Кытайга өтүп атпайбы? Эми үчүн биз Өзбекстан же Тажикстан аркылуу аяк өтө албайбыз. Же Түркменстан аркылуу. Өзүм ал Түркменстан кече жакында барып келгенде Садыр Жапаров эң мыкты иш сапар болду. Не үчүн? Көп Түркменстан тоотпойт. Бирок Түркменстанды көбүн тоотпойт. Анткени ал бай өлкө. Эмне керек бар башка өлкө деп өздөрү мыкты жашашып атат. Башчы бар жок акысыз же арзан Түркменстанда. Бирок бизге керек ал. Мына 99-жылы мен алар менен сүйлөшүп жүргүзүп атканда алар ачык эле айтты да. Бизди силер Талибанды саясий күч катарында же биздин өкмөтүбүз же мамлекетибизди расмий түрдө таны деп айткан жокпуз дейт. Танып алып койгула бизди дейт. Силерге проблема түзүлөт дейт. Көп түшүнбөй жаман көрүп каласыздар дейт. Биз менен экономикалык мамиле түзүп койгула дейт. Мына Түркменстанды алгыла дейт. Түркменстандан мына өзүңөр чек-араны көрсөңөр болот дейт. Үзгүлтүксүз чоң фуралар бар, фургондар. Ошол 2-3 кабаттуу автоунаалар өтүп атат, жүк ташып дейт. И Афганистандан кайра чыгып атат дейт. Мына дейт, Түркменстанга да жакшы, бизге да жакшы дейт. Ошо экономикалык мамиле түзүп алгыла дейт биз менен. А бизди мал өзүнчө бир мамлекет катарында тааныбыз деп кыйналып алып жаман көрүнбөйлө дейт. Азыр болсо мына эми бул жагы абал өзгөрүп атат, геосаясий абал өзгөрүп атат. Эгерде Талибанды азыр өкмөтүнүн баары тааныса, Афганистан эмиратынын баары тааныса, анда бир саясий дипломатиялык алка эмес, экономикалык мамиле түзсөк, экономикалык мамиле, соода мамиле аркылуу биз деңизге да чыгабыз. Анан жүк машиналар мына биз азыр карасаң Кыргызстанга фурла каяктан гана келбей атат. О Европадан келип атат, Америкадан, океандан келип атат, Россиядан келип атат, Кытайдан келип атат. Эми бул жерден болсо деңиз бизге жакыраак болот. Анда экономикабыз жакшы болот. Көп маселе чечилет. Анан мындан тышкары жана Кытай жардам берип аткан темир жол. Ошо темир жол аркылуу түз эле биз кошулсак болот эми аларга. Эми ол Иран аркылуу кетет, но буякта автожол болуп туруп, Афганистан аркылуу чыксак болот. Ошон үчүн бул жерде экономикалык плюстер көп. Анан Афганистанда көп нерсе айыл чарба продукциясы көп. Мен ал жака барып жана сүйлөшүп жүрүп атканда көргөнмүн, таң калганмын. Согуш болуп атса да айыл чарбасы өнүгүп атканына. Эми өнөр жай албетте токтоп калган. Кудай буюрса, ал жака азыр өкмөтү, мамлекети таанылса, анда эл аралык уюмдар көп инвестиция киргизет. Значит, Америка Афганистандын бизге дагы бир жагдай түзүлүп калып атат, алака түзгөнү. Мен ойлойм, бул эки тараптуу. Биз да аларга керекпиз. Жана студенттерди окутуп берүү бир эле маселе. Анткени биздин окуу жайларга баары кызыгат. Анткени биздин диплом жогору турат экен башка өлкөлөр, коңшу өлкөлөргө караганда. Ошон үчүн алар Афганистандын студенттерини мен ойлойм Садыр Жапаровдун чакырыгына, демилгесине макул болуп жөнөтүшөт. Анткени буга чейин ошол эле Пуштун улутундагы көп эле Пуштунду көргүсү бар. Бул Талибан эмес, но пуштундар бизде толтура Бишкекте. Анткени мына студенттер жүрөт Пакистандан. Ошолордун көбү пуштундар. Кыргызстанда окуп атат. Бирок булар Талибан эмес. Булар пуштундар. Ошо Талибандын бир улутта булар. Индиядан келип атат студенттер, Бангладештен келип атат. Ошондуктан мен ойлойм Афганистандын студенттери келсе, тем более буякта Камчек Ташиев айтты, жатакана маселесин өздөрү чечет. Акча маселесин өздөрү чечет, жол кире маселесин өздөрү чечет деп. Биз толку окутуп беребиз деп. Бул жакта алдын ала Камчек жакшы эскертип койду. Кудай буюрса, бул толку Афганистанды таанып алып туруп 500 студент жөнөтсө, окутуп беребиз. Бул бир эле чөйрө кызматташа турган билим берүү. Эми бул билим берүү медицинадан тышкары Кыргызстанда көп нерселерин, мисалы, ал жакта дефицит болгон нерселерди биз берип турсак болот. Биз аркылуу биз Таможенный союздун бажы биримдиктин мүчөсүбүз. Биз аркылуу көп товар Россиядан, Беларусьтан, Казакстандан өтсө болот аяка. Башка сөз менен айтканда, булар чоң рынокко кирип келип атат да Афганистан эгерде биз менен мамилени жакшы түзсө. Анан 18 августта өздөрү Талибан бийлиги маалымат жыйынын өткөрдү. Ал жерде бир топ убадаларды беришти, өздөрүнүн ой максаттарын айтышты. Анан ошол өлкө ичиндеги жарандарга эч кандай кысым көрсөтүлбөйт деген ойлорун да айтышты да. Демек, бул нерсеге ишенсек болот. Болот. Анткени бул биринчи бизге эмес, аларга керек. Бизди алдап кетсе да өздөрүнө жаман. Анткени эгерде алдап кетишсе, бул эл аралык коомчулукту анда жана мурда башкарып тургандай, 90-жылдардын аягында, 2000-жылдардын башында башкаргандай, анда аларды мамлекеттер таанып коет, болгону кайра эле Пакистан, Сауд Арабия, Эмират таанып калат болду. Мүмкүн азыр Катар колдойт, 4 мамлекет таанышы мүмкүн. Булар аз кызыкчылыгы бизди бүт мамлекеттер таанысын деп атат. Ошондон булар сөздө турган аракет кылышат. Экинчиден болсо, эл аралык көзөмөлдө жүрүп атат да буякта. Жана биринчи суроо берип едиңизби? Эмне үчүн шашканы, тааныганы шашпай атат башка өлкөлөр деп. Баары аз күтүүдө.
Талибан өзгөрүлдүбү, сөзүнө турабы, турбайбы деди. Мен ойладым, азыр сөзүнө турат булар. Анткени буларга да күчтүү мамлекет керек. Эгерде алар сөзүнү бузса, уадасын бузса, эч ким аларды тааныбай койсо, өздөрүнө кыйын. Кайра эле мурдагы ал-акыбалга келип калат. Анда Афганистан кайра эле блокадада болгон өлкө болуп калат. Буларга азыр неме керек? Буларга азыр тез өнүгүш керек болот. Ошон үчүн булар Кытайга кызыгып атат. Кытай бүгүнкү күнү баарын тынчтык жол менен багантырып койду. Керек болсо Американын Кошмо Штаттарында эң көп карыз Америка Кытайга. Орусияда Кытайга. Биз Орта Азияда, башка өлкөлөрдө, Африка, Азия, Европа өлкөлөрү бар Кытайга карыз. Ошон үчүн Кытай Афганистанга да атайын жардам берип атат биякта. Тынчтык жол менен алар колго алып атат бар жокто. Ошон үчүн бул жерде азыр Талибан алдабайт. Тескерисинче болушунча алар сөздө турган аракет кылышат. Анан талибандар менен өзүнчө сүйлөшүп, алар менен баарлашып көргөнмүн деп айттыңыз, Анан азыр дагы байланышыңыз барбы алар менен? Жок, мен акыркы жолу алар менен 2000-жылы байланышкам, анткени Кыргызстанга жана кайра Ислам Өзбек аракетинин мажахеттери кол салганда кайра чыгып алар менен байланышкам, аларды колдобогула, согуш токтоткула деп кайрылгам. Бирок ошол мезгилде бир туура эмес нерсе болуп кетти. Мен алар менен сүйлөшкөндөрүмө негедир Американ Кошмо Штаттарынын элчилиги жазып турат экен да, Кыргызстанда ким каяк менен сүйлөшүп жазып турат экен америкалыктар. Биздин коопсуздук министрге берип коюптур. Анда Калык Иманкулов эле ал келип алып жогорку кеңеш сессиясында, буну биринчи жолу айтып атам, жогорку кеңеш сессиясында айтып салса болобу? Турсунбай Бакир уулу депутатыбыз дейт, бул дейт террористтер менен сүйлөшүп атат, эл аралык террористтер менен деп. Таң калдым. Анан микрофон чыгып айттым, инем дедим. Сен бир маселени түшүнүп сүйлөсөң, биринчиден дедим, сен кимге башчы кийесиң? Башкы кол башчысы, аскердин кол башчысы президент Аскар Акаевга. Мен да ошол Аскар Акаевдин тапшырмасы менен сүйлөшүп атам, согуш токтотоюн деп биякта деп туруп. Мен өзү калып туруп бирдеке көтөргөн жок маселени. Сен азыр кечим сурагын, болсо соттошом деди. Ал болсо кечим сурабайм деди. Соттошкондо акыры сотто кечим сурады. Анда Мелис Эшимканов тирүүлү, алда жазып чыккан эле асаба гезитине. Ошондо Калык Иманкулов асаба гезитин аударып салды. Мен өзү кыргыз тилин жакшы билбейм. Мен кыргызча туура эмес аударып салыптыр. Мен орусча сүйлөдүм эле деп. Ана азыр депутат болуп жүрөт. Жылдыз журналист бар депутат. Ошондо асабаны журналист эле ал. Жылдыз Мусабаева бар. Ошол мойнун алды да. Сотко туруп айтпады. Мен күнөөлүү, мен туура эмес которуп алыпмын деп. Анан сот менен сурап калды. Коопсуздук министри кечим сурады. Сиз мага журналисттер менен соттошосузбу, асаба гезитиме? Мен айттым, мен журналисттер менен соттошпойм дедим. Мен атка минер менен соттошоюн дедим эле. Анткени жогорку кеңештен эскерткем буну. Айтканың калп, ушак, эгер кечим сурасаң соттошом деп, мен соттум, мына кечим сураттым дедим. Журналисттер менен соттошпойм деп, ошо менен арызды токтотком. Ошондой жагымдуу эмес нерсе болуп кеткен. Мени ушу шпионго чыгарган аракет кылышкан да ошондо. Бирок тапшырмасы, Аскар Акаев тапшырмасы менен жана биздин саясий жетекчи тапшырмасы менен согушту тез 2000-жылы кайталанбады, баткен согуш. Токтотуш үчүн мен аларга бир чыккам, эки чыккам мен. Анан ушул айткандарыңыз боюнча да, эгер сиз айткандай болбой калса да, Кудай сактасын, бирок сиз айткандай болбой калса, ушул сөздөрүңүзгө, мисалы сиздин өзүңүздүн коопсуздугуңузга кандайдыр бир деңгээлде зыянын тийгизбейби? Эгерде Талибан сөздө туруп алып Кыргызстанга бир жаман иш кылса, мен бүгүн эле айтып кетем телевидение аркылуу. Ушу Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиев мени жөнөтүшсүн. Мен жерде адам жүзү жылуу дейт, алар кабылга барып ошол жерде кайра мына 22 жыл мурда сүйлөшкөндө сүйлөшүп, баарын тартипке салып коем. Анткени биз алар менен мусулман катарында Куран негизинде сүйлөшөбүз. Рахмат агай, биздин убактыбыз дагы жыйынтыкталып калды. Өзүңүздүн жыйынтыктоочу сөзүңүздү айтсаңыз болот. Бүгүнкү күнү бийликти жаман көрсөтүп, демилгелерин жаман көрсөтүп, анан эски капачылыктары көп. Анткени президент шайлоодо утулуп калгандар бар. Парламент шайлоо танылбай калып, капа болгондор бар, депутат болуп алдык деп. Ошо абалды курчуткан аракет кылышып атат. Анан бүгүнкү күнү мен таң калганым, бир талипти тирүү көрбөгөндөр баары саясий серепчи болуп алыптыр. Баары эксперт болуп алыптыр. Карасаң Facebook'ты, Instagram'аны, же болбосо гезиттерди, телевидение, радио карасаң баары сүйлөп атат. Андай болуш керек, мындай болуш керек. Туугандар, бирдекени сүйлөгөндө билип сүйлөш керек. Экинчиден болсо, түшүнбөй туруп сүйлөп алсаң, чоң балага алып келиши мүмкүн, чагымчылыкка алып келиши мүмкүн. Эл аралык чагымчылыкка алып келсеңер, бул кийин Кыргызстанга оор болуп калат. Ошондуктан мен бүгүн кайрылып кетет элем. Бийлик бүгүнкү күнү туура эле кылып атат. Мен колдойм алардын иш аракеттерине. Экинчиден болсо, биз Талибанды реалдуу күч катарында таанышыбыз керек, алаканы түзүшүбүз керек. Кыргызстанга жаман болбойт, тескерисинче жакшы мындай бир нукка түшүп алат. Үчүнчүдөн болсо, ушу талиптер менен Талибандарды коркуткандарга, аларга ишенгендерге айтат элем.
Кыргызстандын анын чоң душмандары бар. Бул коррупция. Бул трайбализм. Ушунга чейин бөлүнүп атабыз. Түндүк, түштүк, уруга бөлүнүп атабыз. Трайбализм. Анан бири-бирибизди көрө албастык. Мына ушулар менен биз күрөшөйлү. Талиптер теле койгулачы, алар өздөрү чечип алат. Ушу мен кайрылатын сөзүм. Талибан өзү чечип алат. Биз ички маселебизди өзү чечели. Жогоруда биз Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Турсунбай Бакир уулу менен Талибан кыймылы жана анын Кыргызстанга тийгизген таасири тууралуу маек курдук. Эфирде мен Гүлдана Момунова болдум. Келерки берүүгө чейин көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.